Мурас көп функционалдуу комплекси башталгандан эле баштап иштеп атабыз. Ушул котловандан баштап иштеп атабыз десек болот. Ушул мына биздин негизги жумушубуз ички жасалгалоо иштери болду да. Жумуш кызыктуу, жакшы. Эң биринчи өз жериңде, башка чет өлкөдө эмес. Азыр биз акыркы айда эки смена иштеп атабыз, 8ден саат 6га чейин, анан экинчи сменаныкы 6дан 8ге чейин. Бүт жакшы материалдар колдонулду, иштегенге оңой, бүт баардык шарттар түзүлгөн. Мынчалык чоң масштабтагы курулуш иштери мурда болгон эмес. Мамлекет өзү өзүнүн калкынан сырткары башка жарандарды дагы иш менен камсыз кылып атканы, албетте, бул өтө жакшы көрүнүш да. Негизи уста калкында мындай да, жайкысын сезондо иштеп эле, кышкысын үйдө жатышат да, а бул жерде жыл бою жумуш болуп атат да. Биз чет өлкөдө да барып иштеп келдик, биздин балдардын арасынан иштеп келгендер болду. Биз бул жерде иштеп алып атканыбыз чет өлкөдө алып аткан айлыктардан бир топ эле айырма берет да, мындай көптүгүнөн айырма берет. Анан өз убагында, эң негизгиси, маянабыз көп алгандар, жакшы алгандар 200 миңдин айланасында болуп атат. Эми аз болгондо 100 миңдин айланасы айына ошондой токтолуп атат да. Акчасынан дагы негизгиси бул өзүбүздүн мекенибизге кызмат кылып атабыз деген мындай гордость бар да, өзүбүздүн элибизге кызмат кылып атабыз деп. Ошол бүтсө дагы, биз көчөдө жүрсөк дагы башты тик көтөрүп, мактанып жүрөбүз, ошол биз бүтүргөнбүз деп.